Эй, баянын айтып берейин, Батыр Кожо Көкжалдын баянын айтып кетейин. Ошол кезде Чың Кожо, чыр баштоочу зор кожо, Семетейге тарынып, абаң бакай көй кашта чыга калып турадан, ушу турган канышты албай коюп, мен акмак ак өлгөндө жеңесин инисиң алат дечи эле. Эзелтеден кыргызда келип жүргөн салт эле, мына ошондо жарыктык Семетейге тарынып, Шыгайдын уулу Чың Кожо, аябаган зор кожо, айланайын кудурет, каның кейди берген жок, сыртым жалын, ичим чок, колума тийбей жеңекем, каның кейден айрылып, мына ошондо Чың Кожо таяна турган тоо таппай, уруша турган жоо таппай, аттап буттап жарыктык Шыгайдын уулу Чың Кожо Жедигердин Толтойго бет алып жөнөп калган дейт. Шыгайдын уулу Шер Кожо, кожонун жайын сурасаң, Бай Жакыптан Эрманаз Шыгайгандан Чың Кожо, Шыгай менен Бай Жакып түбү бир атанын баласы, Ороздунун панасы. Мына ошондо сурасаң, айланайын кудурет, эр Шыгайдан Шапак дейт, Шапактын уулу Чың Кожо, ата кесиң эр Шапак эрте кетип дүйнөдөн, эрмек кылып Чың Кожо эренимдин уулу деп, эрке балам Шапактын аркада калган тууну деп багып алган эр Шыгай. Мына ошондо Чың Кожо үчкө жаңшы келгенде үзүрүлүп жүгүргөн, төрткө жашы келгенде төрөлүгү көрүнгөн, бешке жашы келгенде мунун берендиги билинген, алтыга жашы келгенде алп мүчөлү зор чыккан, жетиге жашы келгенде жетилгени билинген. Мына ошондо Чың Кожо тарынганы Семетей, өзүң көргөн зор Семең, кызганыч кылып энеге каны кейде энесин өз агасы Чың Кожо бербей койгон эмеспи. Айкөл Маназ атаңкем арбагы соруп албайбы, койнундагы энемди колуна берсем бирөөнүн деп, ошондо Семетей бербей койгон эмеспи. Өз энеси каның кей, айланайын кудурет, качан болсоң ушу кеп, өзүң көргөн Чың Кожо, чыр баштоочу зор кожо, ошол кезде жарыктык Жедигердин элине ошондо желигип гана жөнөп калды дейт. Жетилектей кол алып жет кайт деген жер ошо, Жедигер деген эл ошо. Желиккенден желигип, кайран баатыр элигип, сени шашпас эметей, түбүңө чогуу жетпесем, тыптыйпыл кылып кетпесем, эрен болбой өлөйүн, эзелиң иштен оңбоюн, чын кожоң атка конбоюн деп. Ошондо чын кожо жети лекте кол алып, 70 түмөн элимен жөнөп калды Жедигер. Жедигердин элине, эр Толтойдун жерине 70 күнү жол жүрүп, ары десең 70, бери десең 60, кайрылбастан кайран жан. Ошол кезде жарыктык Котур ташы койнунда, арамы бар оюнда. Мына ошондо чын кожо ошондон эл гана болбой, Толтойго элигип гана жөнөп калды дейт. Эсен гана аман бар болсом, эсебин гана табам семемдет. Аман эсен гана ой бар болсом, акыры гана жетем түбүнө, ачытып гана күбүнө деп. Ошентип чын кожо 70 күнү жол жүрүп, жеткилең баатыр мол жүрүп, 60 күнү жол жүрүп, ат аябай мол жүрүп, тулпарларын такалап, Алтайдын тоосун жакалап, жеткайт деген жер экен. Желигип баатыр келди дейт. Ошол кезде сурасаң, Жедигердин элине, ошол элди бийлеген, жеткайт жерди жер деген, өзүң көргөн зор Толтой эр багыштын уулу дейт. Толтойдун жайын сурасаң, тоодой болгон Толтойдун балбандыгы, эрдиги башка да жок шер экен. Берендиги, шердиги бул пендеде гана жок эр экен. Толтой деген гана зор экен. Туурасы жоон, бою бас, о туркул гана, бою кара таш, о билеги гана жоон бадырек, бар мүчөсү гана зор дүрек. Ошол кезде Толтоюң атагана түнүйө Кабылан Манас көк жалдын кандаш тууган иниси чын кожо келдиң айлыма деп, ошентип ашыга алдынан тосуп чыкты дейт. Жакшылыкка жакынбы, жамандыкка калыспы деп, ошондо эр Толтой алдынан ат тартып, үстүнө тон берип, айланайын кудурет, чын кожодой баатырды жолунан тосуп алганы. Жолуң болгур, чын кожо, орой мүнөз, тарс кыял, оройлугу мол эле. Ушу турган чын кожо кирип келип оолуга 6 күнүң жатты дейт, алп уйкуну салды дейт. Кудай бетин көргөзбө, айланайын гана ой кудурет, сөз сүйлөбөй гана тил катпайт, өзүң гана көргөн чын кожо эр Толтойдун гана айлына ошондо догурунуп гана барып жатты дейт. Жетинчи күнү болгондо, мына ошондо эр Толтой алдына ат тартып, ак боз бени чалдырып, айланайын баатыр деп, каалаганың эмине, издегениң ким эле, эңсегениң эмине деп. Ошондо эр Толтой соол салды кожого. Мына ошондо чын кожо, чыр баштаган зор кожо атагана түнүйө: эркексиңби, эрсиңби, койнуңдагы катынды алдырып ийдиң сен меңе? Айтагана түнүйө: никелешкен чачыкей. Карагандын кызы эле, о, канатыңдан кайырып, колуңдагы чачыкей, Алдыр бийдин жаманат намысың бар беле деп, ошондо жарыктык өзүң көргөн Эр Толтой эзелкини баштады. Унутуп калган байыркы кеп сөздөн таштады. Мына ошондо Эр Толтой эмнеден кеп айттың? Эси жоктук сөз айтып, айланайын, Чың Кожо, каалаганың эмне, издегениң ким эле? Кайра туруп собулду Солгур Кожого. Эми кепти салганда, мына ошондо жарыктык кудай бетин салбай кал. Мына ошондо Чың Кожо чыр баштаган Зор Кожо айтып турду дагы деп, сүйлөп турду дагы деп: «Айланайын, кудурет, укчуң айткан сөзүм деп, байкап тургун өзүм деп, Темиркандын чачыкей, а кудалашкан канаң, ой, зайыбың деп, колуңдагы канаң, ой, катынды качырып ийдиң гана, кокуй жаманат Семетейдей гана кан корго алдырып ийдиң гана, кокуй жаманат» деп, ошентип турганда, айтып оозун жыйганда, мына ошондо Эр Толтой катын жолдо дечи эле, бала белде дечи эле, кайда калбайт катын деп, кааласам табам дагы деп. Мына ошентип Эр Толтой сабырдын түбү сарылтын, айта берсе аңгеме деп, ошентип турганда, ошол кезде Чың Кожо ар жагы болбой калды деп, бери жактан салайын, башкадан кепти баштайын деп, ошондо Чың Кожо атаган дүнүйө котур таш койнунда, арамы бар оюнда. Мына ошондо Чың Кожо Эр Толтойго гана, ой, кеп салат: «О, баатырсыңбы гана, кокой, эрсиңби, о, намысың кокуйдеги бар белет? Катыныңдың алдырып, катаал кептен баштадым, зайыбыңдың алдырып, о, замана гана кептен баштадым. Айланайын гана, ой, баатырым, о, кең Таласка гана баралы, келишимдүү Семеңдин кан тактасын алалы» деп, ошентип турганда, ошол кезде Эр Толтой: «Кокуй, кокуй, кокуй күн, койгун айткан кебиңди, койгун айткан сөзүңдү, кудайга койдум өзүңдү, тескеп сүйлө сөзүңдү, теңирге койдум өзүңдү» деп, ошентип Эр Толтой Чың Кожого мун айтат: «Адам уккушумду айтат, 18 000 аламды бучкагына теңебей, эй, батадан бүткөн бала эле. Кече Көкөтөйдүн ашында атам багыш көк жалды ээрчип карган бала элем, 7 жашар бала элем, желигип жүргөн маалымда, ошол кезде зор Манас атагана түнүйө каның кейдей зайыпка катагандын кан кошой батасын берген жан эле. Ошол күндөн ушул күн, эй, батадан бүткөн Семетей, капыр менен бусурман, о, жакшы менен карыдан атагана түнүйө жабылып бата бергенде, Айкөл Манас көк жалга, эй, аюу тубай алптугун ургачы эмес эр тугун деп, ошентип эр кошой омин деп ата кылганда, отагана түнүйө арбыдай менет күнүгө, эй, касиеттүү Семетей, кай бети менен барамын? О, колдогону 49 колдоп жүрөт ар дайым, жөлөгөнү 49 жөлөп жүрөт ар дайым, эй, колдогону бир тогуз колдоп жүрөт ар дайым, о, жөлөгөнү бир тогуз жөлөп жүрөт ар дайым. О, кагылайын, Чың Кожо. Кай бетим менен барамын а деп, ошентип эр Толтой заманасы курулуп, баш териси турулуп, айтып турду дагы деп: «Дагы айтсам дагы деп, дабалыгы мунум бар, дат басып калган дартыңа дарылыгы мунум бар, жанаң айтсам жана бар, жагарлыгы мунум бар, жага барган жараңа жазарлыгы мунум бар, уккум солдумдо, уктуң кожо кебимде», деп ошондо эр Толтой жомогун айтып турду дейт. Айланайын кудурет, кечеги көтөйдүн ашында, каркаранын башында капыр менен бусурман, Кытайдан келген Коңурбай, Манжудан келген Эзгара, калмактардан эр Жолой, эштектердин Жамгырчы, өзүң көргөн эр Кошой, Катагандын Зор Кошой, ата канат дүнүйө, кең Кырымдын оюнан Улукмандын Көкбөрү, бу да келген эмеспи? Айланайын кудурет, мына ошондо жарыктык өзүң көргөн атакем балбан күрөш чыгам деп, баң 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 басып, бага элегин чаң басып, атырылып чыкканда, ошол көздөн эр Бакай «Койгун, койгун, койгун» деп, эр Жолойго тең эмес, эр Жолойго эр эмес, ата канат дүнүйө, мына ошондо жарыктык өз абакем эр Бакай тыйып койгон эмеспи? Ошол көздөн эр Багыш: «Айланайын гана ой атаңа, ошондон айтып турган гана ой кебелеп отуп, шып эттирбе шыгайга ороздунун уулуна». Ошол кезден эр Бакай айтып турган кеби бу: ошо турган үйгөргө 12 гана зор өргө, зор өргөнүн ичинде Жедигерден Багыш бар, Катагандын Кошой бар, Элемандын Төштүк бар, эштектердин Жамгырчы, Улукмандын Көкбөрү, Аргынгандын Ажыбай, Азызгандын Алмамбет, ошо баары жыйылып табак тарта келгенде ортого салган кеби деп. Мына ошондо жарыктык Багыш атам өзүнө ошол кезде эр Кошой айтып кеткен кебеле: «Айланайын кудурет, касиеттүү эр Манас, тиштегени ок болгон, тиктегени жок болгон, жалаганы ок болгон, жаныңдаганы жок болгон, эй, кармаганың ок болгон, катылганы жок болгон, Кабылан Манас көк жалдын тукумуна катылса, эй, түбү оңбойт», — дечи эле. Айланайын кудурет, ошол кезде Чыңкожо: «7 жашар баламын, Багыш атам көк жалга». Ошондо Кошой айтты эле: «Айланайын Чыңкожо, Семетейге барбаймын, Семетейдин карына бөдө жүрүп калбаймын», — деп. Ошондо жарыктык Толтой минтип турганда, ошол кезде Чыңкожо: «Чыр баштоочу зор кожо, ата канат дүнүйө, кудай бетин көргөзбө». Мына ошондо жарыктык бек чаманып алды дейт, ушу турган Толтойду бек зордукка салды дейт. «Атаңдын көрү дүнүйө, кылгылыкты кыламын, барбачы болсоң Таласка, кылдай башың кыямын, көргүлүктү көргөзүп, көргө башың тыгамын», — деп. Ошондо жарыктык өзүң көргөн Чыңкожо эр Толтойго мун айтса, ошол кезден эр Толтой: «Эй, айтканымды угуп кой, кагылайын, Чыңкожо, о, курмандыкка чалсаң жан мына, кесип ийсең баш мына, төгүп ийсең кан мына, айланайын кудурет, тартуу кылсам ат мына, кагылайын, Чыңкожо, угуп койчу сөзүмдү, байкап койчу өзүмдү, ой, кайсы бирин айтайын? Семетейге катылып, о, бөдөң өлүп калбайын, ата гана дүнүйө, ой, жедигер элим ким үчүн? Айланайын кудурет, о, атакемдин арбагы бөдө соруп албайбы?» — деп. Ошентип эр Толтой «Барбаймын» деп кеп айтты, о, «Барбаймын» деп бек айтты. Чыңкожонун өзүнө чырылып гана отур: «Ой, зор кожо, айтарым гана кой, ушуп угуп ал гана, баатыр, угуп ал, эс жадыңа гана кой түйүп ал, Кабылан гана Манас, зор Манас, аксакал чандумана колдогону олуя». Айланайын кудурет, 40 чилтен Ильяс ар качандан бир качан жөлөп жүрөр адаты. Кагылайын чын кожо, о, касиеттүү Манастын тукумуна катылып, бөдөң өлүп калбайын деп, ошентип бир толтой чын кожого гана ой сабылып, айтып эле гана турду кайрылып.